Рейд 24 берүүсүнүн бул жолку чыгарылышында Ысык Көл облусунун Чолпон Ата шаарында орун алган мыйзам бузууларды чагылдырмакчыбыз. Шаардын МАИ кызматкерлери менен бирге жүргүзүлгөн рейд учурунда алгач эле алдыңкы терезелери караңгылатылган Mercedes Benz үлгүсүндөгү автоунаа токтотулду. Текшерүүнүн негизинде унаада кошумча үн чыгаруучу каражат дагы орнотулганы белгилүү болду. СБУ да бар тур анында. Алло. Иә. Бери айдай калсаң, бери айдай кал. Адам эме биринчи кут коргон го. Сигнал Унааны башкарып жүргөн айдоочудан тиешелүү документтерди жана айдоочулук күбөлүгүн сураганда мындай жооп берди. Эчтеке документ жокпу? Мына РОВД алып барабыз. Хорошо, поехали. Айдайчы. Деди басты. Ошол, блин, бирок комиссия. А, потом Ушул жана башка мыйзам бузуулар менен эле чектелип калбастан, бул унаанын мамлекеттик номуру дагы жасалма экендиги аныкталды. Нурбек. Чыгар мондан. Не, Нурбек. Жо, турун деди. Подложка турган бул. Подложка, конечно. Кел деп. Не, Нурбек. Өзүнүн номери канча? Өзүнүн номери канча? Жок, өз катап кетти. Иә. Өзүнүн номери канча? Иә. Өзүнүн номери канча? Я не знаю, как. Иә. А эмнеге берет это? Өзүнүн номерин бериши? Өзүнүн номерин. Ач. Ач бер, ач бер. Ач бер, мен карап турам. Өзүнүн номери. А как нет? Ты без документов? Не, Жок, чыгарсаң өзүнүн номерин. Я не знаю, как номер. Нурбек, айдап тур. Эмечи? Ону менен жок. Жыйынтыгында унаа айып короого киргизилип, териштирүү иштери жүрүүдө. Жолдош айдоочу, сиз менен сүйлөшүп атпайбы, кичине бери карап койсоңуз. С вами разговариваю. Все, я понял, командир. Кел, ключти. Жөн эле берчи, хорошо? Адилет, бери карасаң. Албетте, бул жолу дагы жумуш күнүбүз мас абалында унаа башкарган айдоочуларсыз өткөн жок. Lexus үлгүсүндөгү автоунаанын айдоочусу мастыкка шектелип токтотулуп, анын спирт ичимдигин ичкени анык эле МАИ кызматкерлерине көрсөткөн жоруктарынан улам байкалып жатты. Я с вами разговариваю. Давай, прошу. Эмнеге карабайбы? Можно вас, пожалуйста? Ключи привезли, вернее? Нет, ключи привезли, потом ключи. А, ну давай так. Брат, уже на. Ключ чөнтөгүндө. Айдоочу мас абалында экендигин аныктоо үчүн МАИ кызматкерлери аны наркология бөлүмүнө алып баруу менен бирге унаанын ачкычын мыйзам бузуучудан алганы аракет кылып жатышты. Да, в машине, брат, сидят, камера горит красным светом, да? Я сижу в машине, по факту. Сен бересиңби ключ, бербейсиңби? Давайте мындай. Да, брат, со мной сидят. Кой, кой, командир, кой эми, командир. Мен туура түшүнүп атам да сенин ишиңерди. Но кой, Жөн эле командир, да? бербейсиңби? Жөн эле бербейсиңби? Ключуңду бер, Адлет. Ключуңду бербейсиңби, Адлет? Жөн эле берсең. Дай ключи. Чё там? Да. Бересиңби Да, өзүң эле брат, же мен я эле один алайынбы? в машине, просто в машине сидели, я один, да? Тут уже, брат, в карман лезут, да, по факту? Ключ, ключ, Кой, ключ бер. командир, эй, командир, койсоң. Эй, командир, от души сурап атам. Мен сага Ключ от души сурап атам. бербейсиңби? Ключ бербейсиңби? Кечке Мен эле эмне от ойноп души атасың? сурап атам, Эмне эле кечке эле командир, ойноп атасың жанатан бери эле? Эй, командир, түшүнүп атам жумушуңардычы. Э. Понимаю, там, спровоцировать, да, эту тему. От души эле айтып атам. Сен өзүң эле Койсоң. кечке эле эметип атасың. Ну, что ты хочешь, Адлет, ты? Сам просто, я от души Что ты айтып хочешь, атам. пьяным уехать, что ли, Адлет? Не, я не говорю то, что хочу пьяно уехать. Просто Что ты сүйлөшүп хочешь тогда? койгулачы. Ключи дай, все, завтра поговоришь, что. Все, командир, я понял. Протокол составь, завтра приедешь, оплатишь, заберешь. Алло. Брат, слышишь меня? Бол, бол. Адлет, жөн эле берчи. Баш ийбей атасың, Адлет. Өзүң эле хуже болот. Алчы. Адлет. Да, ну, если да. С подругой? Адлет, мы же с тобой разговариваем, э. Адлет, Не, на другой машине. Адлет, Эй, Адлет, уксаң? Мы с тебя мы же к тебе обращаемся, Адлет. Все, командир, можно секунду я поговорю? Ну, прояви по уважение хотя бы. телефону, да? Я проявляю уважение Ну, к вам, телефон да? поставь. Можно я поговорю, Нет. командир? Нельзя уже, все. Почему нельзя, командир? Потому что нельзя. Ну, мы же с тобой Я же, мы проявляю же к тебе к вам обращаемся уже, уважение, да? полчаса же обращаемся, а ты Так Ну, некрасиво тура просто. чертового, командир, Тура эмес, можно, мен да, сен я жактан. поговорю, я хочу, да, что-то. Алло. Оу. Ты нарушил сейчас, уважаемый. Адлет, мас болуп машина айдап кетип баратасың, сен нарушение кылып атасың, түшүнсөң? Эй, командир, давайте отъедем, пообщаемся. Сүйлөшөбүз, да? А эмне болуп атат? Сүйлөшпөйбүзбү? Сүйлөшпөй элебиз. Сүйлөшпөй. Сүйлөшпөйбүзбү? Сүйлөшүп атпайбыз сен менен итак эле. А камера зачем, командир? Нужно? Зачем? Просто давайте отъедем, пообщаемся. Сүйлөшөлү? Сен бизге антип условия койбо. Жок, командир, мен от души эле сурап атам, мен Мен деле бияктан от души эме ключту берип кой. угрожать этип эме кылган жокмун, просто от души сурап атам. Телефон поставь. Отъедем, ладно, Телефон да? поставь, потом поговорим. А? Телефон. Не, телефон не поставлю, просто давайте сүйлөшпөйлүбү, командир, э? Эмне деп сүйлөшөсүң, э? Эмне деп сүйлөшөсүң? Сен мас болсоң, эмне деп сүйлөшөсүң, айтчы? Алло. Болду уже. Тартып атасыңбы мындай? Тартып атам, тартып атам. Кой, командир. Эмне? Кой, кой, командир. От души сурап атам, командир. Мен сага от души айтып атам, устал уже, терпеть уже. Кой, командир. Эй, командир. Ключуңду бербейсиңби, Ключуң Адлет? бербейсиңби, анчы? Эмне эле ойноп атасың биякачы? Эч ким ойногон жок. 2 саат өзүнчө элечи. Давай. Сейчас, брат, давай я вот поставлю, сейчас давай я тебе перезвоню, родной. Командир, койсоңуз. Вот, Ключуң берип давай я Ключуң вот, бересиңби вот я нормально? поставил трубку. Койдум трубканы, э? Кой, командир, вот ызы-чуу салбай эле коелучу. Сен өзүң ызы салып атпайсыңбы? Ким салып атат ызы-чуу? Ону жөн Просто, бербейсиңби? командир, телевидение чакырам деп чыктыңар өзүңөр туруп. Мен ызы чуу. Совместно рейд болуп атат, чоң жигит. Түшүнүп атам, рейд болуп Сен мас болуп кармалдың, праваң жок. Что еще тебе надо, скажи? Командир. Дагы эмне кылалы? Кете албайсың, түшүнүп атасыңбы? Все, уже приехал. Түшүнүп атам, просто Все командир, болду. Телевидение зачем просто, командир? Просто телевидение. Какая разница, телевидение без Какая тебе телевидения разница? тебе? Ты же нарушил Какая, же. в смысле, какая разница? Большая командир? разница. Просто много чего решается. Ты не да, подчинился поэтому- же. Я тебе сказал: дай документы, дай ключи. И никаких проблем. Өзүң эле эметип атпайсың, усугубляешь. Так что давай, жөн эле ключун берип Командир, сүйлөшөлү, командир. Просто никогда просто ехать, да, вот штрафстоянкага, вот это все, чтобы на А камеру. бесполезно уже, все, давай. Мына, и так камера снимает, видишь? Биз эвакуатор менен болсо да алып кетебиз, Адилет. Лучше акырын эле барып кой. Анда эртең тоже тебе легче будет. Өзүң эле проблема да лишний раз. Тебе это Ну, надо? Командир, проблема Ну, всё, не нужна. мына. Сен да эртең келесиң да, мне машина нужна, домой надо ехать депчи. А биз да ушинтип телефон менен сүйлөшүп алып турсак жакшыбы сагачы? Приятно алаш анда. Сен менен сүйлөшпөйчү. Ты завтра отрезвеешь, потом Конечно. тебе же хуже будет. Бол, Адилет. Ключуңду бер, азыр комнатаңа жеткизип коебуз. Культурно, все. Завтра Командир, приедешь. Просто болбойт да андай. Туура эмес болуп калат да, с моей стороны. Ну, туура эмес болсоң да, эвакуатор чакырабыз. За это отдельно будешь платить. Хорошо? Макулсуңбу? Сейчас, брат, я поговорю с ним. Брат, просто в машине сидят, снимают, родной. Просто тартып. Да? Алло, да? Во-во-во. Брат, я с Вайта выехал, остановили как Жеша, эме кыларчы, посттон эвакуатор айдап келерчи, RX 300 жүктөтөр эвакуатор менен. Тиякта турат Да, операторлордон. Эс, А? келер. АКБ банктын маңдайында эвакуатор менен жүктөтүп алып кетер машинаны стоянкага. Наркология бөлүмүнө келгенде ал жердин жумушчуларын убара кылбайын дедиби, айтоор, айдоочу спирт ичимдигин ичкенин дароо эле өз мойнуна алды. Сядь, пожалуйста, в машину, я тебе объясняю. Унаа башкарып жүргөн жаранды текшерүүдөн өткөрүп келгиче унаадагы эки айымдын ортосунда чыр чыгып, унаанын ээси менмин, эмне үчүн айып короого киргизесиңер деп чыр салып, окуя болгон жерден кетип калууну көздөп жатты. Соңунда унаа айып короого токтотулуп, тиешелүү протоколдор толтурулду. Урматтуу айдоочу, эсиңизде болсун, сиздин ар бир аткарган мыйзамсыз кадамыңыз өзүңүздүн гана эмес, башкалардын да өмүрүнө коркунуч жаратат.